Эки булча шоунун айланасында толкун. Күлкү адамдын шайырлыгынан улам жаралат деген сөз бекеринен айтылбаса керек. Антын ары элдин боорун эзген. Супер куутул 2010 наамынын ээси Азамат Исмаиловдун жүзүнөн бир да жолу кайгырууну көрбөсөт керек. Жакында эле Суулар жана Миллион тасмасында өзүн актер катары сынап көргөн Азаматтын учурда ден соолугу начарлап, дарыланып жаткан учур экен. А биз анын акыбалын суроо менен бирге жашоосу тууралуу баян кылууну туура көрдүк. Үй бүлөм жөнүндө айтканда мен өзү 3 бутамын, үйдүн эң кичүүсүн. Менен улуу 86 эжем бар, 83 байкем бар. Үйлөнгөн, 2 баласы бар. Анан ата энем жадап жана ата энем бактылуу болгон маңдайымда турат. Ушу өкөдөн врач, доктор. Ошо кыскача айтканда ушундай. Сен врач болбой калганыңа өкүнбөйсүңбү? Жок, жолун жолдоп. Мен бирөө бүлө бар эле врач болуп калсам болот. Эмне үчүн күлкү жаратуучу болуп калдым экен деп. Эми адамдын өзүнүн көңүлүнө окшойт, ар бир адам өзүнүн жүрөгүнө жаккан нерсени тандаш керек да. Мен ушул жакты жүрөгүмө жакын, көңүлүмө жакын болуп ушул мындай күлкү жакты тандап кеттим. Себеби деген өзүм мындай шайыр мүнөз бала болчумун да, кичине кезимде элечи күлдүрүп. Анан себеби деген баардык нерсе жылмаюудан башталат деп коесуңбу? Жашоо бул күзгү да, сен жылмасаң сага да жылмайт деп коет. Ошондуктан баягы элге күлкү жашына каймана тартып атсаң ошол эле кайра сага кайтып келет экендей да. Ошон үчүн ушул жакты тандап кеттим. Азамат, бери кел. Азамат, Азамат, бияка. Салам алейкум, доске. Кандай эшикти ач. Кое тур, моторуңду өчүр. Давай. Мен жаңы жылда иштеп болду, 8 миллион доллар турат экен да, бул вертолетчу 4 миллионго скидкасы менен алдым. Азамат, сени алдап кеттир. Ой кичине экен, балдай алдап кеттирсин. Алдап эле бул чыныгы вертолет. Бул ойчук вертолет. Чыныгы дейм бул. Чыныгы вертолет деген чоң болот, ичинде отурсот. Ай Санжар, бул азыр жаңы эле бирге чыкты. 20 жашка чыкканда чоң вертолет болот. Менде да бир бул жерде бир нече суроолор бар болчу, күлкүлүү. Ошону сен күлкүлүү кылып мага жооп беришиң керек. Аракет кылалы. Алгачкы суроом. Запорожецтин ылдамдыгын саатына 140 километрге көбөйтсө болобу? Болот. Кантип? Ан үчүн Мерседес сүйрөш керек да аны. Же болбосо тоодон ылдый табылып туруш керек, түз жерден. Ушундай 180 да чыгып кетиши мүмкүн да? 180 ашып кетиши мүмкүн дебейсиң? Чыгып кетиши мүмкүн. Бирок жерге тоодон ылдый жака жеткичке колго алыш мүмкүн да, ошонусу. Кайненең аштандай кол салса эмне кылыш керек? Же эмне кыласың? Негизи сабырдын түбү сары алтын деп коет го. Колдон келишсе качып кетиш керек арстандай болсо. Анан бирок негизи баягы каяша айтып кайра жооп кылган болбойт го деп ойлойм. Себеби дегенде кайнене бул өзүңдүн эле апаң да, экинчи апаң. Ошондуктан кайын журтта кайната кайненеңе өзүңдүн апаңа кандай мамиле кылсаң ошондой мамиле кылыш керек. Боюм кичине болсо да кыздардын удун кыскасына карабайм. Көңүлүмө ынап калган бийкешин жүрөгүм багындыруудан тайманбайм деген азаматты Сейил Бакта эс алып олтуран кыздар менен таанышып көрүүсүн сунуштадык. Урматтуу туугандар, мынакей ошентип жаз мезгили келди. Биринчиден ассалому алейкумду учураша алайын. Жаз келди, жаз келгенде гүлдөр ачылат, кыздар чачылат. Ал эми кыздар чачылганда балдардын башы катылат да. Баш эле кыздар менен таанышкысы келет. Ал эми жакшы сөз бар: саламаттык сактоо министрлиги эскертет. Кыздардын кыска юбка кийгени мырзалардын ден соолугуна зыян дейт. Ошондуктан жазында мырзалардын ден соолугу бүт өйөсө начарлайт. Ал эми ошол начарлаганды кайра ордуна келтириш үчүн кыздар менен көп көп тааныш керек да. Ал эми кыздар менен таанышканда 1% талант, калган 99% акча, кечиресиз, эмгек керек. Азыр болсо силерге кыздар менен таанышканды үйрөтөйүн деп коем. Аракет кылалы, мактангыстай налына шынап болот. Кыздар менен таанышканда биринчи калпыга келип жанына отуруш керек да, мындай билмексең болуп келипчи, отурасыз. Анан карайсың кыздардычы. Анан калп эле саат сурайсыз. Саат барбы дейсиз? Саламатсызбы, жок, саат барбы сизде? Кыздар ар кандай болушу мүмкүн. Уялчактар болот, уялбагандар болот, көңүл бурбагандар болот, высокомерный болот. Ошон үчүн көбүнчө маржан алып берейин эмнешке? Болбойт мына да. Эрде оң жак эстен болбойтса анан сол жак эстен чыгасың мындай. Саламатсыз жооңуз дейсиз. А эгерде күлүп атса, значит баары жакшы болот. Себеби дегенде жылмайдан баары башталат дейт. Азыр телевизордон кичине экрандан уялып аткандыр. На самом деле өлө таанышкысы келет. Эми билем. Эчон таанышкысы келет го. Ар кандай учурлар болушу мүмкүн. Кээ бир кыздарга жиндей катуу тийсең жакка жеп калышы мүмкүнсүң да.
А бирок мен андан коркпойм, себеби эми жака жиберип уже биттер калыңдык. Кайсыңыз? Эми мен Уяткулай таанышып коесузбу? Атыңыз ким? Гүлназ. Азамат, абдан кубанычтабыз. Карап коюңуз экранды. Гүлназ өзү 92 жылкы. Көлдөн болот. Көлдөн болосузбу? Азыр мындай көз ачыктык эмелери, сезимдер иштеп кетти да. Көлдөн болот. Номери 550 ажак 550 эмес экен. Ошко экен, ошко экен. Ошко? Ошко эмеспи? Канчада номериңиз? Аябай толкундандылар болуп атат. Ошол жашаңыздар, келип туруңар. Менин үйүм тиякта. Жүрөлү да, дальше, дальше. Боюнча студент балдарга кеңеш. Жөнөлө кыздар менен тааныша бербей, колунда фантасы бар, чипсти бар кыздар менен таанышып кет да. Анткени кичине мындай курсак тойсконуңа шарт болуп калышы мүмкүн. Андыктан жүргүлө аракет кылып көрөлү. Здравствуйте. Саламатсызбы? Кандайсыз? Денсаулыктарыңыз кандай? Жакшы эле? Үйдөгүлөр? Беш-беш. Жакшы. Эмне көрүнбөйсүз? Негизи фантасы бар кыздар, анан печеньеси бар кыздар. Булар аябай жакшы кыздар да. Анткени булар боор болуп кетти, силерге курсагыңар тойгузушу мүмкүн. Чынбы? Ооба. Кыргыздар жакшынакай кеп бар. Кыргыз эли баяртадан улуу сулуу эл болгон. Көчөдө өтүп бараткан жолоочу мырзаларды алып курсагын тойгузуп фанта берип печенье беришкен да, печенье. Рахмат. Анан кааласа эки түрлүү болсо болот. Жөн эле осуп койсо болот, же болбосо наглыйлыкты коштуруп фантаны полностью алып алса болот да мынтипчи. Бирок пока биз фантаны полностью албай турабыз азыр, анткени мага болбойт фанта. Кыргыздардын жигиттери андай эмес го деп ойлойм. Ооба, молодец. Жаңыз билет экен, атыңыз ким? Айжан. Айжан, Айжан билет экен, Айжанын фантасын осуп жесе. Бирок Айжан фантаны бирөөгө бергендин опасный да. Балким мен ооруп атам. Ооруп жугуш болушу мүмкүн. Ошондуктан фанта бербей жүрмүз. Жүрүңүз, эми печенье көтөрүлү. Саламатсыз, печенюха. Печенье тегиз алып алды. Кандайсыз? Жакшы. Печеньеси эли. Бул негизи кыздар менен таанышканда печенье тип фанта ичкен, бул адамдар жакындатышы мүмкүн. Адамдын печеньесин жеп көп нерсени түшүнсө болот. Бул балык, бул печенье кичине тат турган экен. Демек бул сат болушу мүмкүн да. Салам алейкум. Эгерде печенье ачуу болсо анда кыса ачуу болмок. Көрсө молодец, сат кеткенсиз. Эми жүрүңүздөр, кийинки уровень көтөрүлү. Жашалы да кыздар. Азыр эле кыздар менен таанышып кетпедиңби? Анысың ары ушу жакын арада бойдокчулук менен коштошоюн деген оюң да жок болуш керек. Жок, бар. Кышты ишенип атам. Ошон үчүн тааныш алайын деп. Ойноп күлүп алайын деп атасың азыр. Эми уже 24-кө чыгам, жакында 11 апрелдечи. 24-кө чыктым, эки жыл 25-кө чыгам. Негизи жигиттин 23 жашында максимумчу, 25 жашында үйлөнгөн жакшы да. Ошондуктан аракет кылып атасыз, буюрса ниет бар, эки жылы эгерде жакшы мен көңүлүм жаккан жылдызыбыз келишкен кызга жолуп калсак, буюрса эки жылы үйлөнөйүн деген ой бар да. Ошон үчүн аракет кылыш керек, аракет кылсаң берекет дейт. Эрте үйлөнсөң эрте ата болосуң туурабы. Мага өзүмө негизи көп бала болгон жат. Андан тышкары эрте бала болсоң балаң сен менен тең чоңоет деп коет. Балдарыңдын жакшылыгын эрте көрөсүң. Өзүң дагы баягы жашоого көз карашың өзгөрөт. Себеби дегенде үй бүлө курган бул адам баласынын жашоосунда эң маанилүү кадам да. Ошон үчүн мырзалар үчүн негизи жашоосунда эң чоң белек, кудайдан берген бир чоң белек бул ойлойм ошо күйөөсүн сыйлаган, сүйгөн бир жакшы келинчек депчи. Эгерде жакшы келинчек мырзага жакшы келинчек үйлөнсө анда жашоосун аягына чейин ошол келин менен бирге болот, бактылуу өмүр сүрөт деп ойлойм да. Эгерде келин баягы аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы деп коет да, үйлөнгөн жарың кичине начарыраак болуп калса анда сени эрте каратат, достороң андан чыгып каласың, ушул жашооң сен ойлогондой болбой калышы мүмкүн да. Көпчүлүктүн ойлогон максаты пул жөнүндө болсо керек. Бирок пулдуулар пул жөнүндө деле ойлонушпайт экен. Чынында эле ошондойбу деген суроо менен азамат кыздарга кайрылууну туура көрдү окшойт. Азыркы учурда көп кыздардын көбү баягы балдар акча жагына каратпай ошол жөнүндө сопрос кылалы. Саламатсыздар кыздар, кандайсыңар? Үйдөгүлөр жакшыбы? Алло, күшүк прием. Кандайсыз? Суперинфо сайттан келдик. Анан бизде суроо болот мынакей. Кыздар кандай балдарды жактырат? Өлө бай, кээ бетеси анча эмес, анан
бир эле бала да, бирок өзү өлө бай болсо, кетен санч эмес болсо, бирок душасы өлө жаш болсун. Силер жагат беле? Эмне кереги бар башка? А эме болсочу, өлө бай, кетеси да өлө сулуу, бирок душасы санч эмес болсо. Жок, кереги жокпу? Точно, бирок өлө бай да. Гавайский островто квартирасы бар. Жокпу, мына чындай кыздар ушундай болуш керек туугандар. Атыңыз ким сиздин? Сизге? Сизгечи? Сизгечи. Кандай кыздар жагат? Кандай кыздар? Кандай балдар жагат? Бизге уймандуу, тартиптүү, адептүү, акылдуу. Кыздар сыйлаган, атыңызды урматтаган. Чынчыл балдар, патриоттор. Сиздин атыңыз ким дедиңиз? Акмөөр. Акмөөр эле балдар жакта силер жактырбайсыңар, сиздер акмөөр эле айтып атасыңар. Акмөөргө жаккан балдар кошула бересиңер силер. Жок, мисалы үчүн нормальный качестволор дейт. Качестволор. Бала не качественный болсочу. Качественный, в смысле качественный. Душасы өлө жакшы, өлө оорукчан болсо. Оорукчан? Не качественный, кечке эле жөтөлө берсе. Эми ал эми кемчилиги, жаратылыштын кемчилиги эмне болсо да. Өлүшөйүн деп отсоң эле эме жөтөлө берсе. Ачы өлө жакшы бала да, бирок ашча өшкөн эле. Ана жүргүлө. Я. Жүргүлө. Мен балдар өрөтүнөк бөлүмүн. Кыздар өрөтөм. Мен подушканы сүйрөтөм, мен подушканы сүйрөтөм, подушканы жигитин сүйрөткөн. Окей, жаңы эле тил жакка кыздарга барып, мырзалар жөнүндө сүйлөдүк, сурадык, кандай мырзалар жагат депчи. Анан көбү айтат баягы ыймандуу жакшы, кыргыздын чыныгы жигиттери деп. Анан ушул сөз менен байланыштырып мен айтып кетейин дедим эле, менин чыныгы досторум баягы чыныгы кыргыздын жигиттери депчи мырзалар. Ал эми мен аябай баалаган бул жашоодо бул достук. Досторум ашын айтсам аябай көп, баягы 100 сом болгончо 100 долларың, ой 100 досуң болсун деп коет го. Ошондой эле менин аябай досторум көп. Анан кыздар күйөө тиесиздеген кыздар болсо келгиле эле досторума беребиз. Досторум баягы чыныгы ошентип айтат го, сенин досуң покажи своего друга, я скажу кто ты дейт го, сенин досуң ким экенин көрсөт, сен ким экениңи айтайын дейт го. Анан ар кандай достор бар, ошон үчүн көп арасында жакшы. Ошондуктан баягы жакшы адам өзүнүн тери четине жакшы досторду жийнейт дейт. Ошондуктан чыныгы досторду чогултуп алганга аракет кылыш керек. Себеби дегенде достук, сезим, урматтоп сүйлөө, бири бириңе жакшылык күндө, жамандык күндө чогуу жүрүш, бул адам үчүн аябай чоң бир бакыт да. Ошон үчүн достор көп болгон аябай жакшы. Эчекке койгон максаттарың жөнүндө бөлүшө кетпейсиңби? Ал деле кандай пайым кучактап койдум. Жерин сүйбөсө эл болбойт, а элин сүйбөсө эр болбойт деп коет го. Ар бир чыныгы азамат мырза өзүнүн үй бүлөсүн жана ошондой эле келет мамлекеттин келечегин ойлош керек да. Ошон үчүн келечекте ойлоп атам, мисалы үчүн ар бир адам өзүнүн кылган иш аракети менен неме коет го, мамлекетине салым кошот да. Мисалы үчүн бийлик башындагылар өзүнүн политикасы менен, көбүнчө чыгармачыл адамдар бул неме да, тиги руханий байлык кошот да. Адамдын маданияты, ошо элдин коомдун маданияты, руханий байлыгы бийик болсо, ошондон кийин бара бара материальный дагы бийик болот да. Ошон үчүн ойлоп атабыз келечекте кыргыздын элдин духун, рухун, маданиятын көтөрсөк, себеби дегенде сахна адамдарын мектеп окуучуларын көрүп эме кылат да, уралы мектеп окуучуларын көрүп тиги үлгү алат да бизденчи. Анан агасын көрүп үнөсөт дейт. Ошон үчүн биз эмгежке жакшы тарбия көрсөтсөк, патриот болгулу, мекени сүйөлү, уулдарды урматтайлы эле, кыздарды сыйлайлы деп үйрөтсөк ушунда, биздин кийинки жаштар дагы ошондой жакшы тарбия менен өсөт да. Ал эми мамлекеттин келечеги бул жаштарда да. Ошон үчүн биз көбүнчө ушул жаштарды тарбиялап, патриот болгула, мекени сүйгүлө, тилди сүйгүлө деп ошону үйрөтүп атабыз. Анан кудай буюрса ушул жаттан көбүрөөк иштейли деп атабыз. Бактылуу жашаш үчүн эки гана нерсе керекпейт. Биринчиси жашоо, экинчиси кубануу менен гана күн өткөрүү экен. Анын сыңары азаматтындагы ар бир күнү кубаныч менен гана коштолсун демекчибиз.